Assalamu alaikum урматтуу менин программасынын көрүүчүлөрү. Ол бейишти көрдүңүздөрбү? Мына ушундай бейиштей жерде жашаган бүгүн дагы бир энебиздин сүйүнүчүнө сиздерди ортоктош кыламын. Чогуу ортоктош болобуз албетте. Ал үчүн мен Баткен районунун эң алыскы аймагы Айдаркен деген мурда Сайыз багында шаарчы болгон ушул аймакка келдим. 70ке чамалаган бир энебиздин кубанычына саналуу мүнөттөрдө ортоктош кылабыз. Ушундай бейиш бак менен жүрүп отуруп, азыр биз дал мына ушул үйдүн ичине киребиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей азыр ушул энебиздин кызы мен алдыман тосуп чыкты. Бул Айдаркен деген аймак дээрлик Оштон бир 4 сааттын аралыгында келесиз. Ушул негизи бир 2 ай мурда ушул эжебиз менен байланышканбыз. Ал мезгилде бул эжебиз Россия жергесинде иштеп жүргөн убагы болгон. Мен апамы кандай болгон учурда дагы ушул менин программасына каттатып, тартып, көңүлүн аламын деп сөз берген болчу. Азыр ошол ниеттер, ошол тилектер азыркы күндөрдө ишке ашып отурат. Кандайсыз эже? Жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Аман эсен келип алдык. Сонун жер экен, өтө сонун. Жолун эске албаганда, эми жол деле асфальт экен, бирок узактыгын эске албаганда, бул жер Кыргызстандын бейиши деп деле койсок болот. Энебизде ушундай ой сиздин ичиңизде, ушул жан дүйнөңүздөгү ой качан пайда болду? Бул 2 жылдан бери силердин эмиңерди көрүп турам да. Мен дагы ушул апамды сүйүнтүп, менин энем программасына кошуп, сүйүнтүп коеюн дегенмин. Ушу ниетиме жеттим деген ойдо турам эми. Бүгүн буюрса апам менен атамды сүйүндүрөм. Канчага чыгып отурат энебиз? Ата экөөбүз экөө чогуу? Атам 76-да, апам 66-да. 66-да. Өмүрлөрүнүн бесин азыр жапжаш убак экен, жапжаш. Ата энеңиз барсыз, эң бактылуу адам экенсиз. Демек, бул иш-чараны жалпы бир туугандар ортодон кеңешип, ортодо кеңешкен. Бүгүнкү ушул апаңыздарды, энебизди куттуктаган турасыздар. Ооба. Бактылуу болуңуздар. Сиздерге дагы ушул учурлар кайтсын, бул кайтар дүйнө деп коет. Азыр урматтуу көрүүчүлөр, саналуу секундтарда биз энебиздин жанына барып, дагы мындан дагы жакшыраак маектерди алып сиздерге сунуштайбыз. Чогуу болуңуздар. Кана бул гүл менен торту көтөрөбүз. Урматтуу көрүүчүлөр, урушта туруш жок дейт, жакшылыкка шашып барыш керек, Кана жүрүңүз, энебиздин алдына, атабыздын алдына кирип баралы. Жанында басып бараткан болсо, ушул Байрам эжебиздин баласы торту көтөрүп, азыркы тартылчу энебиздин небереси. Азыр энебиз билбейби? Азыр айтсам, не кылып жүрөсүң деп аткайбы? Кайерде жүрөсүң деп. Анан сизди Оштон куттуктаганы келди десем, бул не кылганың дейт. Таң калып атабы? Азыр эле айттыңыз. Азыр айттым. Менин программасын алып келдим деп. Ооба. Жакшы, жакшы. Энебизди ар бир ушул бала болобу, кыз болобу, ушул энелердин сүйүнүчүн кантип табуунун жолдорун издеп жүргөн чагы, ошолордун бири Майрам эжебиз. Кана жүрүңүз. Аллахым чексиз ыраазы болсун, ушундай кызы бар энелерге, аталарга. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Сиздерби? Жүрүңүз, кана. Келип калдык. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Бүгүнкү куттукталчу энебиз каякта отурат? Төрдөбү? Жакшы, жакшы. Эне кандайсыз? Жакшы отурасызбы? Атайын Оштон келип калдым, мынакей. Жол тегиз экен болгон, узактыгын эске албаган да. Рахмат. Эне бул менин программасы. Сизге азыр эле айткан турбайбы? Жаңы эле. Мен билбей калдым да. Ошондо. Менин программасы анча-мынча угуп каласызбы? Ошо энелер тартат экен. Ооба. Ошолордун эң ошондой бактылуу энелердин бирисиз сиз эне. Мына ушул Майрам деген кызыңыз. Аллага шүгүр. Өтө бир 2 ай болуп калды окшойт бизге кат жазганыначы. Ушундай менин дагы апам ушул программага татыктуу. Башкалардын энелери сыяктуу мен дагы апам ушул программага архив катары калтыргым келет деп ушу ниеттенген, тилектенген. Азыр секундтарда ушу ишке ашып отурат. Рахмат балдарым. Бул болсо азыр Майрам эжебиздин сизге болгон ушу балдар кыздарыңыздын сизге болгон белектери бар, тапшырып алып турган сизге менен маектешебиз, эне.
Ana geliniz. Okey. Бұл кененірек бұл жерде бұттайды енемізді. Мынакей урматтуу көрсөң майра межебиз ошол иш-чаранын негизги демилгечиси азыр өзүнүн апасыменен келиң эне. Мынау гүл сизге. Кол чаап турабыз ар бир адамга. Бардыңыздар эле баягы таң калып карап атасыздарбы? Эмне болуп атат депчи. Мынакей урматтуу көрүштөр, майра межебиз өзүнүн энесин бейиште болгон жүкүн жүктөп атат. Мынакей. Рахмат. Рахмат балдарым. Силерге бардыңарга рахмат ей. Мынакей колунда ак жолугун энебиздин башына салган атат дегендей. Бул эң бактылуу учур. Бүгүнкү ушул. Чаап турабыз мынакей эне. Дагы бир өзгөчө ушул майра межебиздин атынан дагы бир өзгөчө сюрприз. Мына ушул небереңиз кармап турган колундагы торт. Атайын ушул сиз үчүн жасалды мынакей урматтуу көрүштөр, мынакей энебизге арналган торт. Бул жерде мына көп мээнет бар эне. Сиз ушинтип ширин кылып, ушундай мээримди төгүп чоңойтуп койгон экенсиз майра менен кызыңыздычы. Мына ушул сиздин тарбияңыздын жыйынтыгы мына ушул эне. Рахмат балдарым, рахмат силерге рахмат. Бардыңарга рахмат. Ден соолук берсин, өмүр берсин. Заманыбыз элибиз тынч болсун. Шулам катар-катар уулдары бар. Уулдарын жакшы кабыл келиндер алсын. Элибиз журтубуз, заманыбыз тынч болсун. Ошолордун катарында балдарыбыз да тынч болуп, бир туугандарыбыз, эли журтубуз да тынч болсун. Шулардын жакшы сый урматын көрүп жүрө берейли. Ой, рахмат эне, рахмат. Биз жеткен максатка силерем жеткиле, балдарым, бир туугандарым, бардыңарга тынч, силерем тынч болгула. Рахмат, ошондой кепсиңер. Майра көзү узак өтсөңүз, энебиздин жанына өтсөңүз, энебиздин жанында туруп сүйлөп, ушул бактылуу мүнөттөр ушул сиз үчүн сиздин демилгениңизден ишке ашып аткандан кийин мынакей бетме-бет ушул бейиштин образында болгон энебиздин жанында турасыз. Сиздин апаңыз кандай адам? Бет маңдай бир сүйлөшөлүчү энебиз менен. Бул жүрөктөн болгон каалоо тилеген, жүрөк менен жүрөктөр сүйлөшөт. Кубанычтын көз жашы, кубанычтын көз жашы деп билели. Мен атам менен апама Sen yakınlaşsın hatta. söz менен жеткизиш кыйын. Söz менен жеткизиш кыйын. Биз ушул нерсени бир туугандардын ортосунда уюшуп, ушул нерсени кылганбыз. Бир туугандарым да азыр телефон пайлап күтүп отурушаттар. Биз ушунда кандай нерсе көрүп калалы дешип. Мен апам жакшы көрөм. Сөз менен жеткизиш кыйын. Söz менен жеткизиш кыйын, туура айтасыз. Рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, бар болуңуз, майра меже, бар болуңуз. Энебиздин батасы менен сөзсүз көгөрөсүз, агарасыз дегендей. Эч качан жамандык көрбөңүз, энебизге окшоп караганда дагы ушу бактылуу доорлорду сүрүңүз. Сөзсүз бул кайтарды үйүнө турабы эне. Кайтат сиздин балдарыңыз да бир күн келип, мына ушундай сюрприз жасашына биздин эч кандай шегибиз жок. Алла көрсөтсүн. Рахмат, Алла разы болсун. Эми мына ушул үйдүн тоосу, мына ушул үйдү кураган генерал деп коелу, мына ушул армиянын командири, мынакей атабыз турат жаныбызда. Мына ушул балдарды чоңойтуп, эрежеге жеткизген учурдагы ушул эң негизги таасирдүү үйдөгү адамдардын бири бул атабыз. Кандай жакшысызбы, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Бүгүн байбичеңиздин туулган күнү болуп атса мындай ойлонуп турасыз го, ой болот. Эмнеге ойлонуп атасыз эне? Ата. Ойлонгон жок, жакшы элемин. Мына ушундай аппак, ушундай ак буудай болгон энебизди качтан таап алгансыз? Ушундай сулуу же сулуу, чырай же чырай. Алла жеткизген, Алла. Мен байбичеме миң мертебе рахматмын. Мени ушуга баш коштуруп, Аллага миң мертебе шүгүр кыламын. Балдарым болсо ушунчалык неме кылып, неме каныга рахмат. Энебиздин бүгүн эми туулган менен куттуктап, мына ушуга чейин деле бир топ туулган күндөрдү жакшылыктарды мисалы өткөрүп жүрөсүздөр, бирок мунусунда ушу Майрам кызыңыз өзү баш болуп, менин энем программасын ушул жакка тартырып аткандан кийин бул программа жалгыз Кыргызстанда гана бар.
Başka jерлерде жоқ, YouTube каналда ушул менин дагы ата-энем ушул каналга тартылып, ушундай бактылуу болуп көңүлдөрү көтөрүп калсын деген ниетти билдирген ушул Майрам эжебиз, жана сиздердин кызыңыздар. Буга чейин деле энебиздин бир топ туулган күндөрүн өткөрдүңүздөр да, бирок ушундай учуру биринчи жолу же буга чейин да ушундай болгонбу? Мынчалык болгон эмес, жылга кылабыз. Өзгөчө. Рахмат. Канча ушул эне жакыныраак тура бериң ата. Канча баланы эрежеге жеткирдиңиз, чоңойттуңуз дегендей, канча небере бар, канча чебери бар эне? Аллага шүгүр. Ушун көрсөткөнүгө, бергениге. 4 кызы, 3 уулум бар. 25 та неберем, 8 та чеберем бар. Батыр энекеси айна. Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр, Аллага шүгүр. Силерге рахмат, ушинтип келип, узак жолдон келип, бизди ушинтип куттуктап, ушинтип сыйлап жүргөнүңөргө, келгениңерге чоң рахмат. Балдарыма рахмат, омуллары узун болсун, ышкылары палван болсун. Келечектери кең болуп, асмандар ачык болсун. Биз көргөн жакшы күндөрдү көрүп жүрө берсиндер. Эне мына азыр канчага чыгып турасыз өзүңүз? 66. 66. Мисалы сиз эч ким 66 ойлобой, чын-чынын айтыш керек. Мисалы үчүн сиз аябай жап-жаш көрүнөт экенсиз. Мына ушул 18 жаш болуп, ушул бойдон жүрө бериңиз. Мына ушундай жап-жаш сактап, ушундай оорутпай, сыркатпай, колуңузду муусак сууга салдырбай сактап келаткан ушу атабызга бир суроо берейинчи. Ушу энебизди ушундай кылып сактап, мына ушундай жашартып жүрүүгө кандай турмушту баштан кечирдиңиз? Кантип ушу энебизди мисалы багып келатасыз? Бала чака менен кошо. Эмне жумуш кылдыңыздар? Биз илгери сапкоз болгон, ошондо жүргөнбүз. Азыр энди ар мамлекет өз башынча болуп жумуп калган. Шунун эмеси менен билбейм эми кампирим менен өзгө Урушпадыңыздар, талашпадыңыздар, жаман сөз айтышпадыңыздар. Енді андаган нерсе тириликте боло берет. Казан аяк кагышат дегенде. Биздин кошо жүргөнүмүзгө өзү Аллага миң марта шүгүр. Бирок жүрөккө так калтырчу нерсе кылган эмессиз. Жок. Андаган нерсе болбойт. Азыр кызганасызбы энебизди азыр деле? Жок. Кызганбайт. Азыр энебиз жүзүмө ошко кетип калсын дейли. Сизге айтпайды. Учпай жүрө бересизби? Кызганбаймын, сагынамын. Bir saat yok bolsa surap kalan. Үйгө келгенде кимди сурайсыз? Биринчи үйгө. Бисмилла деп кадам таштаганда. Байбисем гана дейм да. Энен гана. Алдыңыздан эмесе балдарыңыз чыгып атат, небереңиз чыгып атат, алардын баары көзгө көрүнбөйт. Энең каякта дейсиз? Сондай. Туура. Себеп дегенде Аллах Таалам ушу бири-бириңизерге байлап койгон да. Бири-бириңиздердин сырларыңыздарды, мисалы жашоо, турмушту, баардык нерсени чогулап келатасыздар. Канча болду чогуу түтүн булатканыңыздарга? 74-жылы үйлөнгөн болсок. 75'te. 75. Ала качып үйлөндүңүзбү же сүйүп үйлөндүңүзбү? Жок. Şu atana, onda yok öyle. Bir görüp kaldınız, şunu bir eske salıp koyun şimdi. Yenevizde bir görüp kaldınız. Kanday, jürok kanday tolkudu. Bunu endi biz eskisiyle bulganmız ya. Eskiçe olganınızda da yenevizde bir görüp kaldınız da koyun. Görüp çıkıyorum. Şu atağımız, yeneviz atkanını şu kelinde biz armaya dedim, armayadan geleceğim. Şu 74-cülük kegemiz 75-cülük ürünümüz yanvardan. Ağa şeyini görgün mü seni? Görgüm. Aa, görüp de göz basıp koygunuz. Tuğanbız. Tuğanbız. Жақсы. Уайым шынтіп жүзге шығып, жүзден ашып шынтіп ысық мамиледе ынтымақ менен жүрө бериңиздер, бактылуу карлыктын доорун сүрүп ата. Эми бул суроолорду берип аткан себеби бул үй бүлөлүк архив болгондуктан, анан бул ар бириңиздердин сөзүңүздөр кийинки муңга сабак болсун деген ниетте тартылып аткандыктан биз ушундай анча-мынча сөздөр астында тамаша кептерди кошуп калабыз эне. Атабыз армияга барып келгендиги үчүн турмушка чыккансызбы же көрүп туруп мындай будайраңдуу мындай сулуу менен келгени көрүп туруп турмушка чыктыңызбы? Дегеним ал кезде армияга барбагандарға турмушка чыгыш кыйын болчу да, мисалы ушундай укча элеген. Биз деле кийин Союз мезгилинен бери төрөлүп калбадыкпы?
Жоқ, біз союз малды ата-енебіз эле беріп бөкөздү баш коштуруп койгон. Бирок бир карадыңыз атабызды, бир карадыңыз мындай көздүн кыйыгы менен. Карап койгон. Өзүңүзгө мындай ылайыктуу. Армияга барып келген. Барып келген, ооба. Жакшы. Ошондон бери мына ушундай балдарды чоңойтуп, элеге жеткирип, бактылуу турмуштун күндөрүн кечирип жаткан убагыңыздар. Эч качан оорубаңыздар. Эми мына сиздин ушул туулган күнүңүздүн урматына келген ушул атайын Бишкектен келди деп атышат, мисалы үчүн алыстан тартып келди деп атышат, ошолорго сөз берели. Андан кийин сиз менен дагы маектешебиз эне. Анан кимдер? Москвадагы балдар. Кечиресиздер, ушул жанатан бери кулак төшөп, апабыз менен сүйлөшөбүз, атабыз менен сүйлөшөбүз деп ашыгып турган өтө алыс жердеги балдарыңыз менен бир байланышып, баарлашып коюңуз эне. Көрүнбөйт го? Көрүндү. Урматтуу көрүүчүлөр, алыстагы Россия жергесиндеги балдар менен сүйлөшөбүз. Кандайсыңар? Ата, апа, ömrünüzler uzun olsun, baktığınızda var balık, oynayıp gülüp. Evet, yüzme giringde. Baktığınızda oynayıp gülüyorum. Рахмат балдарым, өмүрүңөр узун болсун. Ден соолук берсин. Көптү катарда ойноп күлүп иштеп жүргүлө. Ден соолук берсин баардыгыңарга. Сүйлөп бериңиздер. Рахмат. Sizin baktığınızda törüzün körkü olup жүрүңүздөр. Рахмат, өмүрүңөр узун болсун, ушуңар балбан болсун. Ден соолук берсин. Көптү катарда иштеп жүргүлө балдарым. Кенжетайым, кандай кенжетайым? Кандайсың? Жакшысың? Майле тынч болгула, ден соолук берсин. Иштей бергиле. Мага бир көрсөтүп коюңузчу. Мына урматтуу көрүүчүлөр, алыста жүргөн, Россия жергесинде жүргөн кыздар балдар менен сүйлөшүп атышат. Мынакей менин алдымда сиздердин жакшынакай болгон, бейиштин образында болгон энеңиздер, апаңыздар турат. Мына бүгүн кубанычында чек жок. Бул менин энем программасы. Ушул энебиздин батасы менен, атабыздын батасы менен агарып көгөрө бериңиздер. Аман эсен кайра кайтып келишиңиздерге биз тилектешпиз. Чоң рахмат. Андан кийинки кеп кезегин сиз көрели. Мынакей ушул агабыз кеп качан жанатан бери шайланып турат, сүйлөйүн деп. Сиз кимсиз болосуз? Эмнеси болом? Бир тууган. Экенсиз. Сиздин эжеңиз кандай адам? Айтып бериңизчи. Той алтын адам. Алтындыгын сөз менен сөз жетпиз. Сөз жетиз жок. Биздин аксакалыбыз, эң чоңубуз, Ибиледе 8 кыз болгонбуз, 3 уул. Чоңубуз ашы эжем болот. Биз азыр энди Алланын эстатына өтүп кетти. Азыр бизге башка шүкөш болуп жүргөн. Шежебиз. Ардык. Элер шежебде сразу басат. Кубанычтын көз жашы, кубанычты сиз баягы ички туюм сезимдердин баарын сыртка алып чыгып атасыз. Жаш менен ушул кубанычтын, сүйүнүчтүн белгиси, урматтуу көрүүчүлөр, бир тууган ийиси мындай тутоосун билдирип жатат. Эжеме калайт демеме. Өмүрлөрү узун болсун. Тагым экөө ушул балдардын нерелерин, урмат сүйүүнү көрүп чогуу лэнде жүзгө кирсин. Алларда не максат болсо максаттарга жетсин. Эч качан оорубасындар. Ден соолуктары чын, балдарынын, кыздардын урмат сүйүүнү көрүп жүрө берсиндер. Дейт экен, бардык дүйнөдөгү бар жакшылыктарды каалайм. Шекеге жетеге, тагама бар болсундар. Ушундай сонун эжеңиз бар экен, сиз бактылуусуз аке. Чын айтканда кийинки аксакалга сөз берейин. Сиз кимсиз болосуз? Мен ушул үй бүлөгө күйөө бала болом. Күйөө бала болосуз. Кана кайнежеде бир мактаныч, кана сиздин ар бир сөзүңүзгө кийинки күйөө балдар мындай сабак болуп, мындай өздөрүн түздөсүн. Дуа менен эл көгөрөт дейт, жамгыр менен жер көгөрөт дейт. Лахо менен маша жажын умуру узун болсун, рызкысы балбан болсун. Бул дүйнөдө бактылуулардын бактылуу болсун. Ошо мен бажам менен бактылуу болуп, балдардын жакшылыгын көрүп, өнүп өсүп, көйүп жүрө берсин. Дайым балдардын жакшылыгын көрсүн, машында жакшы күндөр машында дасторкондору жайылып жүрүшө берсин. Бактылуулук каалайбыз, Аллах разы. Күйөө баласы сонун бата менен билдирди тутоосуна. Ана келиңиз эже. Сиз кимсиз болосуз? Мен сиңлиси болом. Бир тууган. Мына эжебизди бир мактап. Буга чейин айтпаган сөздөрдүн баарын айтып. Эжем алтынга бергис эжем бар. Эжем бизге дайыма ушу
Apamdan keyin ele ejemdi sıylayбыз. Apam atam ötüp ketти. Azыр atam менен апам ортого коюп, неме иш кылсак эжемден сурайбыз. Бардыгыбыз эжемдин айтканын кылабыз. Айткан деген. Закон. Bir ишти эжемден сурап туруп анан кылабыз. Эжеме ден соолук каалаймын, өмүрү узун болсун, бактылуу болсун. Тагам экөө кошо карып балдарын жашын көрүп, бактылуу харлыктан насип кылып ушинтип жүрө берсиндер. Амин. Бир тууга сиңдиси, урматтуу көрүүчүлөр. Андан кийинки сөз кезегин берели. Бул жерден көбүнчөсү ушу жаш балдар калды окшойт да. Бул жерде акебиз бар экен, эжебиз бар экен. Сарпайын колуна кармап турат. Эжебиз ким болосуз? Мен келини болом. Ана жүрүңүз мына келин менен бир тууган келин болосузбу же? Бир тууган ашыган аялы да. Жактын аялы. Кана сиздин энеңиз кандай адам? Ушул күнү сиз ачкансыз көзүңүздү, ушул күнү аалам уккан күнүңүздү куттуктаймын эжеке, бүгүнкү туулган күнүңүздү. Ушинтип балдарыңыздын сый урматтарын көрүп жүрө бериң, эки дүйнө жездем менен бактылуу болуң. Рахмат. Рахмат. Эжекебиз мугалим эмеспи? Мына сөзгө чөбүрүрөөк экен. Окуган да? Окуганбы? Мектеп билимдүү ошол. Жакшы. Бар болуңуздар. Келиңиздер. Келиң аке, бул жака келиңизчи, бул жака. Келиңиз. Токоттороо сүйлөйм. Sözgü yoğuradım ondan bular gene. Кана бир көрөлүчү сөзгө жооп деген адамдар көп сүйлөчүлөр. Алтындай болгон менин бир туугандарым, бир тууган аксакал эжем, аксакал жездем, акаларым, жезделерим, карындаштарым баарыңар куш келипсиңер. Мына эжемдин менен жездемдин балдары ушу узактан туруп ушинтип урматтап сыйлаган болсо ошолорду Алла Таала сыйласын. Дайым ошолордун жакшы күндөрүнү көрүп, Кудайса бийилдан кийинге ажыга жөнөтүп, acıdan kelgeniz dep şu tutası olaydı. Bizde tilek uşol. Onunla uzun bolsun. Amin. Allah akbar. Sözgө jogolek dep koyat, sözgö jogolek dep koyat. Korkuyor sözün esine çek vardı. Жақсы. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, келиңиздер эми. Неберелерине сөз бербейлиби бул жерден, а? Келиңиздер. Энебиздин жанына келип бир жакшынакай бир ыр болобу, сөз болобу сүйлөп коебуз. Кел. Майрам эжебиздин уулу келет ат. Бул жак тайнеңиз болот, э? Ооба. Ушу тайнеңиз кандай адам? Бүгүн туулган күн экен. Бүгүнкү туулган күн менен куттуктайм. Өмүрү узун болсун. Дайыма ушинтип неберелеринин жанында болуп, дайыма өзүнүн жакшы каалоо тилектерин айтып, дубасын берип, дайыма биз менен чогуу болсун. Ушинтип жакшы дасторконун үстүндө бирге бололу жакшы күндөрдө. Мен тайнем жакшы көрөм. Рахмат. Кана жүзүнө сүйүп, мына урматтуу көрүүчүлөр, неберелеринин бири ошо Майрам эжебиздин уулу сөз сүйлөдү. Келиңиз эми жакка келиңиз. Сиз ким болосуз? Небереси болом. Баласынын баласыбы, кызынын баласыбы? Баласынын баласы. Бул энем бүгүн туулган күн менен куттуктайм. Илям жүзгө чыгың. Балдарыңыздын бактысыга бар болуп жүрө бериң. Ай, рахмат. Тептир үрдө бербейсиң дени. Ай, жакшы. Кана келиңиздер. Биякта да бир кыздар турат. Сиз келин болуп отурушсуздар, келинде. Небереси болсо? Тайнем болот. Аябай жакшы көрөбүз. Жашайыбыздан чоңойткон бизди, дубасын берип, жакшы сөздөрүн айтып, бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктайм. Рахмат кызым. Өмүрүңүз узун болсун. Кол чаап коебуз, мынакей сонун куттуктоо. Эмне үчүн неберелер ыйлайт, эне билесизби? Ай бир өткөн күнүбүзгө иштер ачышат да. Ич тарый. Ошон үчүн ыйлашат. Жакшы көрөбүз тайнем тайтамды. Өмүрүңүз узун болсун. Рахмат. Келиңиздер, кана дагы калдыбы? Сүйлөй турганда. Келиңиз, энебиздин жанында, энебиздин кашында туруп сүйлөө, бул өтө чоң бактылуулук. Көкөйөн сүйлөйбөй ыйла берет. Майли, ыйласа дагы. Сиз кимсиз болосуз? Чоң келин. Каалоо тилегиңиз? Туулган күнүңүз менен ушу ден соолукта болуп, дайым биздин бактыбызга бар болуңуздар. Өмүрүңүздөр узун болсун.
Дайым атама көңүл сый урматта, ушу балдарыңыздын сый урматта жүрө бериңиздер. Энебиз келиндерин дагы мээримге толтуруп койгон экен жүрөктөрүн. Ый менен, кубанычтын ый менен кошо өздөрүнүн куттуктоосун билдиришти. Жакшы. Кел, дагы барбы? Сүйлөй тургандар. Качып кет. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей биз жадатан бери сонун куттуктоолорго сиздерди ортоктош кылдык, сиздерди күбө кылдык дегенде мынакей жанында атабыз турат. Ата канчага чыгып калдыңыз? 74. 74 дейсизби? Сиз 74 окшоп кеткен атабыз да, караңызчы. Ой, атабыз ушундай 18 жашар жигиттей кылып кармаган, ушу энебизге ушу чексиз ыраазычылык билдиребиз да, чын-чын айтып. Карабайсызбы турушун, чек чейип 40-50 жаштагы жигиттердей болуп турат атабыз, бактылуу болуңуздар. Эми азыр ушул жерде мисалы, ата, мына карасаңыз, мисалы, бүгүн байбичеңиздин туулган күнү да. Бүгүн айтпаган сөздү айттыңыз, буга чейин айтпаган сөздөрдү айттыңыз. Азыр эми бир куплет ырдап туруп анан колун кармап, жүзүнөн сүйүп коюу тапшырмасы сизге берилет. Онтпесеңиз энебиз капа болуп калат, чынчы. Энелердин баардыгы ушундай кылат. Бул ушул программанын бир тапшырмасы да, ата. Бир куплеттен баг ичинде, тоо арасында бир кыңылдаган ырларыңыздан ырдап туруп, анан колун кармап туруп, бетин өп койсоңуз болду, сиз кутуласыз. Ana, kelingizler. Ben baybiçeme 1000 mertebe rahmatmın. Kaçan akırkı jol men seni sүйөм деп айттыңыз эми. Ата, айтың эми шуну азыр айтып коймойн. Ырдай калсаңыз анда мен сени сүйөм деп айтып коюңуз эми. Yok, daim sүйөм. Жоқ, бетіне айтың мұны, бетіне. Бұл қаңыраңмасын, енесін бетіне айт. Жақсы көремін. Қолын қармап. Өзімді сыртымда айсалбасам дағы жүрегімде. Дайымасы жақсылық несімді жақсы. Ана, жүзіне сүйіп қойыңыз, сөзсіз түрді. Ой, жүзіне сүйіп қойыңыз, бүгін кемпіріңіздің. Ай, рахмат. Мажбур кылдык, бирок атабыз чын-чынына келгенде баягы бул адамдар союздун тарбиясын алып калган адамдар да, мисалы үчүн бизге окшоп эле азыркы жаштарга окшоп эле бетинен сүйдүзө шап этип эле бетинен өш, бул адамдар үчүн дагы ага ыйман жол бербейт, ата. Ушундай тарбияланып калган, бирок чын-чынына келгенде атабыздын сөзүнө 200% кошулабыз, жүрөгү менен сүйөт. Бул адамдар бири-бирин жүрөгү менен бири-бирин кабылдашат. Бар болуңуздар. Андан кийин эми бул абышкаңыз ырга жок, сөзгө жок болуп, бирок ошентсе дагы баягы өзүнүн буга чейинки айтпаган сөзүн айтып, сизди бир дагы бир жол көңүлүңүздү көтөрдү эне, туурабы? Туура. Эми сиздин ырыңыз болбосо программаны жыйынтый албайбыз. Сиз бир куплет ырдабасаңыз болбойт. Сиздин ырыңыз ушул үй-бүлө үчүн кимин болуп калсын эне. Ана бир сиз энебиз ырдайбы, ырдабайбы? Айтыңыздарчы. Жок, биз мен ырдабайм да. Таптакыр ырдабайсыздарбы? Анда ушул программада биринчи эксклюзив сиздин ырыңыз. Энелердин баары ырдайт эне. Эксклюзив болсун. Мына ушул үй-бүлө үчүн. Билгендер кошулабыз. Кана баштадык эне. Апам эсинен чыгып калды баг нерсеси. Билбегенин кошуп ырдап кете беребиз, кана? Кара шоро кенен жайлоо эс алууга барганда достор менен кол кармашып оюн күлкү салганда. Ой, рахмат. Эне мисалы көпчүлүккө билимдеген менен сиздин балдарыңыз үчүн 2 саат көрүңүз. Бул өтө баа жеткиз элек эне. Мына урматтуу көрүүчүлөр, мынакей энебиз өзүнүн сөзү менен айтып берип атат. Жада калса аны да коштоп, кубаттап турат, балдар кыздары буга чейин ырын уккан эмеспиз депчи. Мынакей ушул программа аркылуу биринчи ушул тасманы кестик, ушул бет ачар азем болду окшойт сиздин ырыңыздынчы. Кол чаап коебуз энебизге. Сүйлөй тургандар калдыбы, калбадыбы? Неберлеринен бир ырдап бере тургандар, тайне куттуктайм, эне куттуктайм дегендер барбы? Барбы? Бул бинада сен. Үчүнчү жолу айттым, барбы дагы адамдар? Сүйлөй тургандар барбы? Келиндери бийлеп бере анда.
Урматтуу көрүүчүлөр, биз жарым саат бою мына ушул энебиздин үйүндө, ошо атабыздын үйүндө куттуу ордосунда туруп жанатан бери ушундай бир кубанычтуу иш чараны бүгүнкү энебиздин туулган күнүн сиздерге чагылдырып жатабыз. Сиздердин дагы апаңыздар болсо, атаңыздар болсо куттуктап калганга шашыңыздар. Эне бир аз болсо жашарып калдыңызбы? Кандай таасир калтырды? 10 жылга жашардым. 10 жылга жашардыңыз. 10 жылга жашардым. Энебиз бүгүн 50-дө. 50-де. Мына ушул программаны биз эфирге чыгарып, сиз көргөн күндөн баштап андан бетер дагы жашарасыз, Кудай буйрсачы. 1 2 3 рахмат. 1 2 3 Туган Улантабыз туулган күнүңүз менен. Туган күнүңүз менен. Туган күнүңүз менен. Туган күнүңүз менен куттуктайбыз эже ханым. Анаке. Эне эми мына алыста дагы балдарыңыз жүрөт экен, мисалы, бул жакта дагы балдарыңыз бар. Мына жакын ошо Майрам эжебиз бул жака келип сиздин да ушундай иш чараңызды уюштуруп катышып, көңүлү көккө жетип отурат. Сиздики көктөн дагы ашып отурат, мисалы, өзүңүз айтып атасыз. Эми бир бата бериңиз, эми ушу өзүңүздүн кан жаныңыздан жаралагандарга. Биринчи атабыздын батасын алып туруп, андан сиздин энелик батаңызды алып жыйынтайлы. Ата, кана бир кулаш жайып, алаканды кеңири жайып бир бата бериң, ата. Ey mümin. Benim şu var bu dünyadaki tapkan dünyam, başka altınlarım, şu benim baldarım. Şulardan baldarının omurları uzun olsun, rızkları palvan olsun. Biz algan kelinde olup, yaxşı yerden kelinleri alsın, baktırıp olsunlar. Omurlarga omur versin avlat Allah. İşlerge rahat versin. Hiç kaçan uğru basınlar. Ben aytpаңыз. Ene өзүңүздүн намаздарыңызда берген ушу балдар кыздарыңызга болгон батаңызды бериңиз. Амин. Амин. Şu bala çakan bir tuğandarın, tuğan uruk, komşu kulun barbir tınç bolsun, aman bolsun, zamanımız tınç bolsun. Şu balçaların katarda baldarın, bir tuğandarın, oğullar uzun bolsun, sıkılar palman bolsun, kelecekleri keng bolsun. Hiç jamanlıkты көрбөсүн, şuların sıyır urmatı, nazır huzurunu körüp жүрөрү, Allah'a şükür şunu көрсөткөндөрүгө. Şu baldarım diyen, bir tuğandarım diyen, Allah'a min mette şükürler kılamın. Şular gayam omruzun sıkıs palban bolsun, var burada tınç koysun, var. Жаратайын бери сизди мактадык, сизге каалоо тилектерди айттык, мына сиздин аягында келип, ушул атабыз экөөңүздөрдүн дубаңыздарды алдык. Эч качан урбаңыздар, сырттабаңыздар. Мына ушул мен балдарыңыздын, кыздарыңыз ичинде ушу Майрам эжени гана таанып келем, ушу Майрам эже сыяктуу балдарыңыздын ар дайым жакшылыктарына күбө болуп жүрүңүздөр, тойлоруна күбө болуңуздар. Ошол тойлордо биз да келип ушинтип бакылдап, шакылдап, ушинтип сүйлөп турайлы, сизди ушинтип сюрприз кылып уюштуруп туралы. Рахмат. Эсок берсин силерге. Эч качан оорубаңыздар. Атам экөөңүздөр ушул ар дайым жетелешип, ушул команданын бириңиздер генералы, бириңиздер майору болуп, ушундай күнүмүздү кечиресиздер. Рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей биз дагы бир эне менен атанын сүйүнүчүнө сиздерди күбө кылдык. Эгерде сиздердин дагы ушундай атаңыздар, алатуудай бийик, бейиштей ыйык, ушундай апаңыздар болсо, анда куттуктап калууга шашыңыздар. Эч качан эгерде ушул ата-эненин ыраазычылыгы болбосо, сиздердин ишиңиздер дагы илгерилебейт. Ушул учурдан пайдаланып, буну эмне үчүн айтып атам? Пайгамбарыбыздын жакшы бир осуятына жыйынтыгым келип турат. Ата-эне ыраазы, Аллахым ыраазы деп. Ошон үчүн бар болуңуздар. Эне дагы бирөөгө бата берген атасызбы? Силер дагы рахмат. Өмүрүңөр узун болсун. Келечегиңер кең болсун. Dünyadagi yaxshi kunlarni ko'rib, biz o'sha u qizni urmas suyini ko'rgilar, nevre chevrelarni ko'rib, shunda bizni silab kelsinlar. Rahmat sizlarga ham, cho'ng rahmat. Amin. Yaxshi turibsizlar, kulib жүрүңүздөр.
Kийинки да ушундай сүйүнүчтүү тойлордон сүйүнүчтүү иш-чаралардан жолукканга чейин жакшы туруңуздар. Майрам эже рахмат. Аллахтын сизге ыраазы болсун. Thank you.